Коомдук биринчи каналдын көрсөтүүлөрүн жаңылыктар программасы улантат. Сиздер менен студияда Кыял Шаршеева, саламатсыздарбы. Кыргызстанда акыркы бир күндө 107 адам коронавирустан айыгып ооруканадан чыкты. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова билдирди. Ошол учурда бир суткада коронавирус жуккан жаңы 73 учур катталды. Анын ичинен 18 коронавируска 55 бейтап пневмонияга чалдыккан. Ал эми Кыргызстанда коронавирустан айыгып чыккандардын жалпы саны 41210. Вирусту жуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 45072 адамга жетти. Бүгүнкү күндө республика боюнча стационарлык дарыланууда жалпы 509 бейтап, ал эми амбулатордук дарыланууда 1849 бейтап бар. Республиканын стационарларында дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 107, Ош шаарында 13, Чүй облусунда 37, Ош облусунда 79, Талас облусунда 14, Нарын облусунда 9, Ысык Көл облусунда 66, Жалал-Абад облусунда 80, Баткен облусунда 104. Өкмөт антикризистик чаралардын экинчи топтомуна каачылыктан кийинки мезгилде атамекендик ишканаларды мамлекет тарабынан колдоо максатында өнөр жай ишканаларын жана инвестициялык долбоорлорду кураторлук алуу механизмин киргизди. Маселе премьер-министр Кубатбек Бороновдун жетекчилиги астында өнөр жай ишканалардын ишмердүүлүгү жана инвестициялык долбоорлор боюнча кеңешмеде талкууланды. Бул чаралар ишканалардын маселелерин ыкчам жана сапаттуу чечүүгө, ошондой эле аларга өзгөчө кырдаалдар жана өзгөчө абал режиминен кийин жагымдуу экономикалык жана уюштуруучулук шарттарды түзүүгө багытталды. Ишканаларга кураторлук кылууда мамлекеттик органдардын жетекчилерине уюмдун финансылык жана башка ишмердүүлүгүнө кийлигишүүсү, таасири жана көзөмөл кылуусу жокко чыгарылары баса белгиленди. Проблемный маселелердин бардыгынын чечүү жолдору, чечүүнүн мөөнөтү и кайсы результатка келсе ошонун бардыгы так жазылыш керек. 1-октябрь дедим, 1-октябрда отуруп алып карайбыз. Так, могу маселе чечилдиби? Чечилди. Результаты кандай болду? Мога чыктыбы, чыккан жокпу? Айтылган результаттын аягындагы. Ар бир ишкана боюнча ушундай план түзүлүш керек да. Тез аранын ичинде краткосрочный болсун могу пландардын бардыгы. Буга бардык мүмкүнчүлүктү, биздеги болгон мүмкүнчүлүктүн бардыгын жумшайбыз. Жардам беребиз. Кыргызстанда октябрь айынан баштап пенсия жогорулайт. Бул тууралуу маалымат жыйында социалдык фонддун төрагасы Медер Ирсалиев билдирди. Анын айтымында пенсияларды кайра эсептөөнүн жыйынтыгы боюнча орточо 397 сомго жогорулап, анын орточо өлчөмү 6061 сомду түзөт. Индексациялоонун жыйынтыгы менен пенсиялардын өлчөмдөрү орточо эсеп менен 107% өсөт. Натыйжада өлчөмү 4286 сомдон ашпаган пенсия алгандарга эң аз дегенде 300 сомдон, ал эми өлчөмү мындан азыраак сумманы түзгөндөргө 360 сомго жогорулатылат. Ал 689000 пенсионердин пенсиясын индексациялоого 828 миллион сом. Анын ичинен республикалык бюджеттин каражаттарынын эсебинен пенсиянын базалык бөлүгүнө 75 миллион сом, пенсиялык фонддун каражаттарынын эсебинен пенсиялардын камсыздандыруу бөлүктөрүнө 753 миллион сом кошумча керектелет. Премьер-министрдин эки токтому кол коюлду. Бул биринчи токтому пенсиянын базалык бөлүгүн индексациялоо жөнүндө 105%га же болбосо 100 сомго деп. Ал эми экинчи токтом болсо пенсиянын камсыздандыруу бөлүктөрүн 1,07 коэффициентке көбөйтүү боюнча кол коюлду. Ошого жараша 1-октябрдан баштап республикадагы 689000 пенсионердин бардыгы тең жаңы өлчөмдөгү пенсияларын алганга мүмкүнчүлүк болот. Мурдагы саламаттык сактоо министри Космосбек Чолпонбаев жана саламаттык сактоо министрлигинин жооптуу жетекчилик кызматтагы өкүлдөрүнө мамлекеттик бюджетке 9 миллион сомго жакын зыян келтирген деген айып тагылууда. 15 сентябрда экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы Чолпонбаевди кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деп кармады. Ушул жана шалаакылык беренеси боюнча саламаттык сактоо министрлигинин жетекчилик кызматтагы өкүлдөрү дагы шектелип жатат. Чолпонбаев жазык кодексинин 320 беренеси боюнча кармалды. Бишкекте кылмышка шектелип 20 жаштан 35 жашка чейинки курактагы 7 адам курал жарактар менен кармалды. Алардын үчөө ички иштер министрлигинде уюшкан топтун мүчөсү катары каттоодо турары белгилүү болду. Колго түшүрүлгөндөр оор жүк ташуучунун анын айдоочуларынын тоноого тиешеси бар деп да шектелүүдө.
Бул туралуу шаардык милициянын басма сөз кызматы кабарлады. Бул факт боюнча сотко чейинки териштирүү иштери башталды. Бишкекке кылмыш жасоо максатында туруктуу кылмыштуу топ жашыруун түрдө келгени жөнүндө ыкчам маалымат түшкөн. Факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазык кодексинин куралдуу окуялардын мыйзамсыз березинесинин негизинде катталды. Учурда кылмыштуу топтун мүчөлөрү шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Кылмышка шектүүлөрдү кармоо учурунда жанынан табылган курал жарак экспертизага жөнөтүлдү. Жалал-Абад милициясы курал колдонуу менен оор кылмыш жасаган деп шектелип жаткан уюшкан топту кармады. Ички иштер министрлиги кабарлагандай, июль айында Сузакта Бишкек Ош автожолундагы газ куючу жайлардын бирин иштеткен адамды беткап кийген эки тапанча менен ичке атып, акча талап кылган. Окуя кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, жазык кодексинин каракчылык беренесинин негизинде иш козголгон. Бул факт боюнча Ош облусунун Карасуу районунун 22 жаштагы тургуну 2 айга камак алынды. Ал ички иштер министрлигинде уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары каттоодо турары. Мурда экстремизм үчүн соттолгон аныкталды. Аны менен кошо 25 жаштагы дагы бир тургунга издөө жарыяланды. Ошондой эле август айында Базар Коргоон районунун 63 жаштагы тургуну дүкөндөн 2000 сомго жакын акчаны алып чыгып кеткен адамдарды таап берүү тууралуу өтүнүч менен милицияга кайрылган. Каракчылык беренеси менен сотко чейинки териштирүү башталып, Ош облусунун мурда соттолгон 22 жаштагы тургуну кармалды. Аны курал менен камсыз кылууга шектүү катары Базар Коргоон районунун милицияда кылмыштуу топтун мүчөсү болуп каттоодо турган 44 жаштагы тургуну 2 айга кармалды. Ошто аскер кызматкери өзүн буткатып алып, бул боюнча кызматтык иликтөө башталды. Кабарды куралдуу күчтөрдүн генералдык штабынын маалымат кызматы таратты. Окуя 15 сентябрда номер 755-65 аскер бөлүгүндө болгон. Анда абадан коргонуу күчтөрүнүн лейтенанты Нөөмөт кезегин тапшырып жатканда кокусунан ок чыгарып алып, оң бутунан жеңил жаракат алган. Жабырлануучуга керектүү медициналык жардам көрсөтүлгөнү белгиленди. Бул факт боюнча кызматтык иликтөө дайындалып, окуя тууралуу Ош гарнизонунун аскер прокуратурасына кабарланган. Быйыл январь-август айларында өлкөдө сүт өндүрүү 1 миллион 135 миң тоннаны түздү. Бул 2019 жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 26,6 миң тоннага же 2,5% көп. Бул тууралуу Айыл Чарба Тамак-Аш Өнөр Жайы жана Мелиорация Министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, республиканын бардык аймактарында сүт өндүрүү көбөйтүлгөн. Сүт өндүрүүнүн эң жогорку өсүү темпи Нарын облусунун чарбаларында, Жалал-Абад, Ысык Көлдө жана Чүй облусунда байкалган. Республикада сүт өндүрүүнүн өсүшү уйлардын санынын көбөйүшү менен байланыштуу болгон. Учурда республика боюнча жалпы 137 чакырым жолдорду куруу иштери аткарылды. Бул тууралуу транспорт жана жол министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, өлкөнүн бардык райондордун көчөлөрдүн узундугу 153 чарчы жолго асфальт төшөө пландалган. Анын ичине бүгүнкү күндө 17 шаарда иштер толугу менен бүткөрүлдү. Ал эми калган шаарда жумуштар жүрүп жатат. Шаарлар боюнча жалпысы 28 чакырым жумуш иштери бүткөрүлдү. Ошондой эле 27 райондо да иштер толук аяктады. Калган 13 райондо асфальт төшөө иштери 83% аткарылды. Экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекция тарабынан Бишкек шаарындагы курулуштардын мыйзамдуулугун маалымдоочу интернет сайт менен мобилдик тиркеме иштелип чыкты. Эми жарандар карта аркылуу уруксат документи жок мыйзамсыз салынган үйлөрдү алдын ала билип алса болот. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Уруксат албастан эле курулушту баштап, андан кийин гана уруксат документин алууга жүгүргөн ишкерлерге эми кыйын болот. Мамлекеттик экотех инспекциясы курулуштарга көзөмөл сала турган элге жеткиликтүү сайт иштеп чыкты. Кайсы жерде кандай курулуш жүрүп атат, ким текшерип атат, кайсы фирма качан бүтөт, бардык суроо талаптарга ошо биздин сайт аркылуу билсе болот. Наш адрес находится на Хунбаева 119. Көп кабаттуу турак үйлөрдүн мыйзамдуу жер тилкеге түшкөнүн же жогун дароо текшерип бере турган мобилдик тиркеме да иштелип чыкты. Ал эми учурда жарандардын суроолорун кабыл алып, ыкчам жооп кайтара турган кол борборда расмий түрдө ачылып, ишмердүүлүгүн улантууда. Бизде 12 тармак бар. 12 тармак боюнча суроо талаптар абдан көп. Кээ бир биздин жарандар бир майда чүйрө суроолор менен бизге келип жүргөн. Мындан кийин ага келүүнүн кажети жок. Ошол 12-11 деген номерге чалса, биздин операторлор толук кандуу бардык суроолорго жооп беребиз.
Мамлекеттик экотехинспекциянын кызматкерлеринин айтымында мыйзамсыз курулуштар акыркы убакта жергебизде көбөйүп жаткандыктан алар менен күрөшүү иштери кызуу жүрүп жатат. Бардык ол 561 объект азыркы маалда регистрация болгон. Анын ичинен 216 объекти бул бизде мамлекеттик инспекцияда каттоодон өтүп курулуш иштери жүрүп жатат. Андан тышкары билесиңер, азыркы маалда Бишкек шаары боюнча 53 объекти бул мыйзамсыз курулуп жатат. Санариптештирүү элибизде алдамчылардын торунан сактап, мыйзамсыз салынган турак үйлөрдү алуучулардын санын кыскартууга көмөктөшөт. Кыял Шаршеева, Улукбек Абдиев, Алатоо 24. Татарстандын борбору Казань шаарында кыргыз-орус өкмөттөр аралык комиссиясынын маданият боюнча жумуш тобунун экинчи отуруму өттү. Кыргызстанда Орусиянын, Россияда Кыргызстандын жылынын алкагында өтүп жаткан жыйынга маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов жана Россия Федерациясынын маданият министринин орун басары Николай Овсиенко катышып, бир катар маселелерди талкуулашты. Эми Казань менен Кыргызстандын маданият жана искусство университеттери кызматташып баштайт. Ошондой эле китепкана, кино жана башка маданий тармактарды өнүктүрүү боюнча да маселелер каралып жатат. Быйыл Кыргызстанда Орусиянын, Россияда Кыргызстандын жылы. Буга байланыштуу маданият боюнча жумушчу топтун отурумун Татарстанда өткөнүнө биз кубанычтабыз. Жыйында маданият тармагындагы бир топ маселелер талкууланды. Эми Казань менен Кыргызстандын маданият жана искусство университеттери кызматташа баштайт. Мындан сырткары биз Татарстандын көркөм сүрөт искусствосунун музейин көрдүк. Жаңы китепкананы карап чыгып, Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгынын алтын фондусу менен интернет аянтчаларын түзүүнү макулдаштык. Российско-Кыргызская межправительственная комиссия. Соодо-экономикалык, техникалык жана гуманитардык кызматташуу боюнча кыргыз-орус өкмөттөр аралык комиссиясы иш алып барып жатат. Татарстанда өтүп жаткан отурумдун алкагында көптөгөн маселелер талкууланды. Алар маданий кызматташтыктын бардык тармактарына тиешелүү. Бул билим алуу, китепкана, театр жана башка тармактар. Ошондой эле бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюнун Татарстанда өткөрүү боюнча талкууланып жатат. Кыргызстандын аймагындагы этникалык кыргыздар жогорку окуу жайларга бөлүнгөн бюджеттик орундарга сынак тапшырышты. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Маалыматка ылайык тестирлөөгө 19 талапкер катышып, жыйынтыгында рейтингде жогорку балл алган 15 студент кабыл алуу сунушталды. Калган 4-ү резервде болот. Бул сынак президентке караштуу мамлекеттик башкаруу академиясында социалдык аралыкты жана тиешелүү санитардык эрежелерди сактоо менен уюштурулган. Эми 18 сентябрда Тажикстандагы, 23 сентябрда Өзбекстандагы этникалык кыргыздар үчүн тестирлөө болмокчу. Ички иштер министрлигинин Шумкар атайын багыттагы полкунда кызмат учурунда курман болгон кызматкерлердин жаркын элесине арналган эстелик мемориал ачылды. Ички иштер органдарынын кызматкерлери күжүрмөн салттуулантуу менен коомдук тартипти сактоодо жана кылмыштуулукка каршы күрөшүүдөгү милдеттерди абийирдүүлүк жана жоопкерчилик менен аткарып келишет. Мамлекетибиздин бардык өнүгүү тарыхында ички иштер органдарынын кызматкерлери кылмыштуулукка каршы күрөшүүдө алдыңкы катарда туруп, жарандардын мыйзамдуу укуктарын жана кызыкчылыктарын коргоого алууда. Мына акыркы бир жылдан бери ошо саясий кырдаалга илдет учурунда айтып коеюн, баардыгы биякта тургандар эң алдыңкы катарда турасыңар. Мына ушул жана башка кабарлар менен кечки программаларыбыздан КТРК KG сайтынан жана Алатоо 24 мобилдик тиркемесинен таанышсаңыздар болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.